Бакай Ата районундагы Миң Булак айылындагы Досмомбет Батырбашиев атындагы чалдоор мектеп гимназиясынын математика мугалимимин. Мугалимдер үчүн бул окуу абдан керектүү экен, бизге абдан жакты. Бул окууда биз көптөгөн ыкмаларды үйрөндүк, жаңы методдорду үйрөндүк, тест менен иштөөнү деги эле, жалпы республикалык тестирлөөгө окуучуларды даярдоонун жаңы жакшы ыкмаларын үйрөнүп атабыз. Сабак жакшы болуп атат. Адилет Абдыбачаев бизге эң кызыктуу сабактарды көрсөтүп берип атат. Мына ушул көрсөткөн ыкмаларды колдонуп, биз окуучуларга жакшы даярдык көрсөткөнгө сөз бере алабыз. Алган билимим менен окуучуларды буюрса жакшы даярдык көрсөтө алабыз деп ойлойм. Буюрса, окуучуларыбыз алтын сертификат алат деген үмүтүбүз бар.